короче, жигиттер, Jet Tour деген машина экен, Jet Tour фаралары Genesis-тикине окшош экен, BMW Genesis-тикине, BMW семеркаларыныкына окшош экен. Мен бөлөктөрү. Камера 360. Канчага чыкты мун базы? 130'dan 4 жыл. 130'dan 4 жылгабы? Ничего себе. Бирок аябай крутой машина экен, а? Мындай необычный машина экен. Серьезный машина экен. Мо подсветкалар эле чё стоит. Память сидений, 3 памяти бар экен. Бул жакта обдув, вентиляция. И могу немелери. Колонкасы лакшери дейби, эмне дейт? Аябай жакшы. Подсветкаларын. Мо жеринде поясничный немеси бар экен, регулировкасычы. Базар жок. Бул жакшы машина экен аябай. Өтө эле күчтүү машина окшойт бул, ия. Комфорт плюс. 5 шумный. Бул жакта климат экен. Беспроводной зарядка да бар болсо керек, а буда. Беспроводной зарядка мондай. Подлокотник бар экен. Панорама полный. А, ничего себе, панорама полностью. Так. Мой жакта, а? Охо. 130 миңден дедиңизби 4 жылга? Базар жок. Бирок стоящий машина окшойт. Таке буну. Сен айдай турган машина экен бул. Ичи Мерседес го? Ичи, о, Мерседес да. Мерседес жана немелер бар эле го, GL-дерчи. Ошондой экен ичи. Бул К+ агрет экен жана. К+. К+ бирок жалко да мындай машина айдаганга. Подсветкаларын карагылачы, аябай приятный экен. Арт жагы кенен экен аябай. Бул Мерседестин эмеси турбайбы? Карасаң мына рундары. Китайский Мерседес экен да бул. Базар жок. Мо сиденияларда аябай мындай жумшак экен. Төрт жылга чыгыптыр 130 миңден. Ушуну алат белең же Атласты алат белең? Абдыста бар экен. О, вентиляция бар экен. Экен жана. Өтө кымбат машина экен бул. Өтө кымбат. Мен духум жетпейт бул машинаны алганга. Ачыгын айтайын. Выхлоптарын эле карабайсыңбы? 7 X70 дейт. X70 дейт. X70 плюс дейт. Ничего себе. Бул LG X70. Максималкасында эмне бар экен? Ана экран бар экен баягы. Кнопка тура белен эме? Ничего себе. 130 миңден да? 130 миңден 4 жылга элестет. 130 миңден 4 жылга алат белең сен? К+ка. К+ка. Ойлонуш керек. Бирок. Бирок оор машина. Азыр 2024 жылы бул реальный болуп калды да мага, бирок 2020 жылы 21 жылы ушундай болот десе мен ишенбейт болчумун да. Аябай кымбаттап кетти азыр. Соляристтер 2,5 миллион деп турат салондочу. Киа Рио соляристтер.